Дагы бир сурообуз, бул элдин бул вируска чейинки көңүлүнүн борборунда болгон бир эки кыргызга белгилүү ырчыларыбыздын кырсыктаганы болду эле. Бул Малик Алекеев. Бул баланы жана сиз өзүңүз жардам берип, жасап берип, бул баланын талантын сыйлаганыңыз. Ал баланын операциясынын кандай өткөндүгү жөнүндө, ал эми экинчиси Асель ырчы кызыбыздын кырсыктаганы, бүгүнкү күндөгү абалы, ошол боюнча да бир кыскача айтып кетсеңиз. Малик Алекеевдин эки жамбасына тең операция жасалды. Операциялары баары жакшы болду. Бир 10 күндөй болуп калды, үйүнө чыгарып алып кеткен Таласка. Жакшы, бир күчтүү, акылдуу апа бар, 90-дон ашкан Маликтин апасы. Аябай мындай сыйга татыган, мен ал кишини аябай урматтап сыйлап калдым. Ушунча жашка келип, ошо баласын кадимкидей мындай жаш кичинекей баладай карап, анан тартипке чакырып, мындай бир жакшы жолго, жакшы багытка берип турган апа экен. Ошол апа үйүнө алып кетти. Кудай буюрса, жакын арада Малик бутуна туруп басып барат деген үмүтүбүз бар. Аселде дагы бир 10 күндөй болуп калды. Аселде дагы биз операция жасап, бутуна тургузуп, бастырып, ооруканабыздан чыгардык. Азыр үйүндө, үй бүлөсүнүн жанында, маңдайында отурат. Жакшы.